Туугандар, мына чөп жаңы, 2025, чөп жаңы орулган. Мына, 300 сомдон дейт. Кудайга берет алла. 7000ден. 600ден таппай албады да бул. 300 сомдон, 280ден болуп атат да оптом, э? Номер айтасызбы? 2. 705 38 60 30. Шашпай туруңуз. 705. 38 60 38. Сиздики так. 38 60 38 дейт. Быйылкы чөп, элдин баардыгы эле быйылкы, быйылкы деп сурап кызыгып атышат, туугандар. Быйылкы чөп экен. Муну 280ден деди. Мына быйылкы чөптөн эки машина турат Сокулук мал базарында, туугандар. Көргөзүп берели сиздер үчүн, мына көрүп алыңыздар, достор. Мына номер айтабы экен? Телефон номер кимдики, байке, сиздикиби? Айтасызбы телефон номериңизди? Кана? Өчүп калган. Өчүп калыптыр го. Мындай эле айтыңыз да, кана. 555. 555. 80. 80. 38. 38. 29. 29. Канчадан бересиз эми, көбүрөөк алам дегендер болсо? Каяка алып коюш керек? Жок, эми элдер алат да баягы ютубтан. Байке, быйылкы чөп экен, 2025теги, 280ден деп атасыздар, э? Колго тийиш канчадан болот? 70тен болот. Болду, рахмат. 270тен болот экен. Кана, сиздики ошол, э? Жүрүңүз. Биринчи турганбы? Баалар канча болот? 270 экен бул. 250 бул эски чөп. А, беде аралаш экен. Мына тоо чөп дейт мынакей. Булар эми 2024төгүлөр экен. Мына номерлерге байланышса болот экен, э? 703 47 49 48 дейт, э? Мына жаңы чөп. Бул жаңы чөпүбү? Жаңы чөп 270тен экен, достор. Муну канча? 270 экен мына. Бул деле жакшы экен. Доставкалар болот, э? Могу номерге кайрылса болот да. Жок, мына. А, ушул машина меники, кузов. Ана номериңизди айтыңыз анда. 0773. 0773. 70. 70. 45 13. 45 13. Мына ушул чөптүн ээси. Чалсаңыздар болот. Рахмат, байке. Саман дагы бар экен, чала бересиздер. Бул быйылкыбы? Быйылкы экен. Быйылкы экен. Канча экен? 270тен экен мына, достор. Быйылкы чөп мына чыга баштаптыр. Эми жаңы чыга Башталды. башталды. Масса боло элек бирок, а? Боло элек. Ала бересиздер. Бааларын айтты, колдон келишинче тартып көргөздүк. Жаңы чөптү 270тен берем деди. 2025теги. Жаңы эле орулуптур, туугандар. Эки машина турат. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. 10 май 2025 жыл Сокулук чөп базарын көргөзүп бердик.